Так, туугандар, ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, урматтуу достор, жалпы биздин жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер балбандар, аргымак сүйүүчүлөр, туугандар, баарыңыздарга Ноокаттан салам айтамын. Тактап айтканда, Ноокаттын Кулатов айыл аймагы Ынтымакта турамын. Ынтымакта буюрса мына ушундай торат кара жал Талант деген агабыздан сатууга чыгып аткан экен. Азыр бул аттын мен силерге толук маалыматын алып беремин. Жылкы сүйүүчүлөр, бир бир класс деген нерсени басып коесуздар. Талант ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысызбы, ака? Жакшы, рахмат, секин, өзүңүз? Иштериңиз жакшыбы? Так, Жакшы. ат сатууга чыгарыпсыз да? Ат сатууга чыгардым. Ат боюнча эми маалымат бере бериңчи. Аттын жашы эсеби 5 жаш. 5 жаш. Бери 5 кайтара бер. жаш. 5 жаш, жакшы. Канычы, каны? Каны? Породасы? Российский порода, российский. Россия. Россиядан келген. Жакшы. Бул эми ат кайсыл убактан бери колуңузда, ака, сыр болбосо? 3 жыл болуп калды. 3 жылдан бери колуңузда. 3 жылдан бери. Жакшы, 5 жаш болуп калса, эмнелерге үйрөттүңүз эми? Эми кызыкчылыкка минебиз, ушул улактарга барып бир бир өзүм салганмын. Улактарга бир бир салып Бир койгонсуз? бир өзүм салганмын, бирөөгө чаптырган эмесмин. Жакшы, 5 жаш болуп калса, эч баягындай эзип, баягындай чаппадыңыз, Жок. минбедиңиз? Жок, мындай эзилип минилбеди эч. Жакшы. Аттын мүнөзү кандай эми, ака? Эми мүнөзү ушу сал эркерээк. Эркерээк. Жакшы. Жакшы. Бул азыркы учурда кандай, минилип атабы күндө эле же? Ушул бүгүн биринчи күнү минилиши. Бүгүн биринчи жолу 3-4 күндөн минилди? бери каңтарылат, 5-6 күндөн бери. Бүгүн биринчи жолу минилиши. Жакшы. Аттын кайманаты барбы? Кайманаты жок. Кайманаты жок. Жөн эле турат. Балам, бери алып келчи. Эми ат жеп ичиши кандай болуп калат эми, жакшы элеби? Жеп ичиши жакшы. Жеп ичиши жакшы, а? Так, бери алып келчи эми. Мына ушундай токтотчу, ушундай токтотчу, бир жанынан дагы көрөлү, туугандар, кабактарын. Аттын боюн өлчөдүңүзбү, ака? Өлчөбөдүм бирок. Мындай Бир кашкасы бар 60тан экен. жогору да. 1,60тан жогору. Жогору. А, Өлчөп көрбөдүм өзүм. Өлчөп көрбөдүңүз. Бут колдору жакшыбы? Таза. Таза, а? Мгм. Бир соорларын тартып коеюн арт жактарын, а? Жакшы. Тээп койбосун. Болду. Ат дейм, айтып болбойт. Так, бою 1,60тын үстү. Эми 1,60 плюс чыкса керек. Плюс, бул нар Өлчөп бастыра көрбөдүм. калган. Муну эми азыр бүгүн минилип атса, чабылбайт да? Жок, чабылбайт. А? Бүгүн биринчи минилиши, чабылбайт. Жакшы, түшүнүктүү. Ат жакшы эле жейт, ака, жеп ичишине сөз жокпу? Жеп ичиши жакшы. Мурдун Жакшы. кайтарып бир кичине кагып койгон аз маз. Кыйналбасын, а? Кыйнал. Болду. Эми чыкты бүгүн. Сууга эле барып келген ат да. Түшүнүктүү, болду. Мына ушундай дагы бир, туугандар, акырында дагы бир көрсөтүп коелу. Мына мындай жерде кичине кашкасы бар экен, көкүрөк баштары. Так, эми, Талант ака, мунун баасына токтолобузбу? Эми канча дейбиз баасына? Бастыра бер. Баасыны 4000 доллар. Баасы 4000 доллар. Кам Кем бар болот. дейбиз. Соодасы жакшы эле болот. Соодасы болот. Сүйлөшүү жолдору бар. Болду. Так, туугандар, бул Талант аканын номерин мен экранга калтырамын. Өзүңүздөр байланышып, ат боюнча дагы кенен маалыматты алсаңыздар болот. Буюрса, Ноокаттын ушул Ынтымак деген айылында турат. Талант ака, болду, соодасын берсин, а? Буюрса, Айтканым келсин. Туугандар, чаласыздар. Ат жаккан болсо, сөзсүз түрдө группама группа бөлүшүп, класс деген нерсени басып коюңуздар.